Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, урматтуу биздин өлкөбүздө жашаган көп улуттуу мусулман бир туугандар, менин кайрылуум президентибиз Садыр Нургожоевичке. Садыр Нургожоевич, эгерде сиз биздин өлкөбүздүн падышасымын десеңиз, Аллах Таала бүткүл ааламдын кыямат күнүнүн падышасы. Аллахтан коркуң, бул чыгарган өкүмдөрүңүздү аркага кайтарың, элден уялың. Кандай кыйынчылыктар менен президент болуп келгенсиз, дагы бир жолу ошону эстетип коелу. Аллах Тааланын каары жаман. Сиздин досуңуз Камчыбек Кыдыршаевич, мына сизди мен эсептеп көрсөм, 21 жылдан бери тааныйт экенбиз бири бирибизди. Камчы ака, сиз дагы бул иштен кайтың. Эгерде сиз ушул иштен кайтпасаңыз, сизге болгон арзу үмүт, сый урмат, ишеним сынды, ака. Мен өзүмө жооп берем. Анан дагы башка сөз болсо, башка адамдар өздөрү айтсын. Ушул нерседен кайтыңыздар, эки дос. Мунун акыбети жакшы менен бүтпөйт. Ошон үчүн Аллах Таала Куранда: аузу биллахи минаш шайтанир ражим, бисмиллахи рахмани рахим, фазаккир фа инна зикра танфаул муъминин. Эскерткиле, муминдерге, билген муминдер үчүн пайдалар бар дейт. Ошон үчүн биз эскертүүчүбүз. Диний кызматкер катары, эки жолу ажыга барып келген ажы башчы катары динге көптөгөн кызматтарды кылып келебиз. Аллах Таала кабыл кылсын. Ошон үчүн сиздерге кайрылып коюшту, эскертип коюшту туура көрдүк. Туура кабыл аласыздар деп ишенебиз.